Салам, достор, силер менен кайтадан мен, Хакер ТВ. Биз ошондой эле биз Майнкрафтта, то есть азыр мен түшүнбөй атам, азыр бир нерселер. Мен силерге өз үйүмдү тааныштырып кетейин. Бул менин кроватым. Бул жакта согушам, кандай айтсам болот, короче, эмеден бир нерсени уксам, эшиктен киремин, оружиелеримди, куралдарымды алып, өйдөгө, төмөнкү кабатка жөнөйм жана жагылар менен тиң тиң тиң. Короче, ошондой. Ой, бирок киргендей болуп кетти. Эми мен текшерип көрөйүн. Бирөө өйдөңкү кабатта жүрөм десем, бул жакта жок. Короче, барбы, ема, сен эмнеге келдиң? Көрсөң, кошунам болот, токтоп тургула азыр. Ошондой эле, мынакей эшикти, ой, чыктык. Мен жаңы келдим, менин атым Хакер ТВ. Сен блогерсиң да жана Хакер ТВ дейм. Ооба, сен эмне, мени тааныйсыңбы? Сен Майнкрафтта шайтан бар дегенсиң, анда эмне видео салып жүрөм? Үйүмө келдиңерби деп коюшуп уктаңарбы. Азыркы видеодон кийин өзүм деле карап көрөм дегендей болду. Кимдин үйү? Че-то жаккан жок мага. Тамактар. Достор, мен силерге айтып кетейин. Эма, могу өстүрүп атат, карасаңар. Азыр мен кырып кетем, тетиги келет. Мына, карагыла, кайта өстүрүп коет. Мына ушуларды кандай эле житель жашоочулар. Короче, мен жасайбыз. Бул жак жаңы өскөн окшойт. Сабстериңер барбы? Жок. Сабстерди кылбагылачы. Эмне болду, мен менен ойноп атабы эмне? Макул, сөз жок элечи. Анда жууп алба, эч нерсе кийин жейм да туурабы. Билипсиңер, айланып, бул менин үйүмбү? Ошондо бул менин үйүмбү? Бир башкача экен. Айтмакчы, мен силерге жаңылык айтып кетейин. Менде бир жаңылык бар. Мен эми Майнкрафттан, то есть жительдер менен жашап, кандай десем, ит мышык адамдарды куткарып видео салам. Ал тез эле видео чыгат, достор. Ал бүгүнкү видео бүттү десең, эч эма, бирөө уурдап кеткенби? Достор, карагыла, бул үйдү бирөө тоноп кетиптир. Мен артынан издөө да ну, бул кандай өмүр сүрөт? Токтоп тур азгана, мындай. Ема, бизге чыгыш кыйын болуп атат. Соңку үй экен. Базар жок. Ушул эки үйдү мен алгым. Таптым. Короче, бул эки үй меники болот. Ал тетигисинде мен эмне кылам? Ойлоп көргүлө. Мен ал жакта согушам, бул жакта мен жашаймын. Короче, мен артынан кимдин артынан издөө салайын? Сууда бирөө бар. Ал уйру. Бирок ал ичинде бир нерсе кыймылдап атыр. Бул укмуш. Эмне болуш? Ичинде бирөө жүрөт. Видеону жакындатса болобу? Эма. Учуп келип атат. Учуп келип атат, келип атат, келип атат. Эма. Бул зомби го. Короче, биз эми итти куткарабыз. Анан кийин мышык же, короче, ит мышыктарды куткарабыз. Ал мен үйгө кеттим, достор. То есть эми уктай берейин. Зачем место? Мен түшүнбөй калдым. Опа, мен уктадым. Видеого лайк басып, подписаться болуп, колокольчикту басып кет жана комментти өз каалагандай жазып кет. Ал мен уктадым. Видео бүттү.